Алтынай Манасбекова би өнөрүн аркалап келатканына 15 жылдын жүзү болду. Өзгөчө ал эл үзге таандык этно бийлерди аткарууну жакшы өздөштүргөн. Аталган кароо сынак ушул багытта болгону ал үчүн чоң мүмкүнчүлүктөрдү ачты. Топтогу бийчилер менен алар кыргыз бийлериндеги кыймыл аракеттердин өзгөчөлүктөрүн ачып берип, чеберчилик менен аткарууга бир топ даярданышкан. Фестиваль өтө бат жана жеңил өттү. Себеп дегенде менде билбейм ичимде сүрдөнө такыр болгон жок. Себеп дегенде биз буга чейин абдан көп даярдандык, абдан көп талыкпаган эмгектерди жасадык. Биз үчүн бүгүнкү күн дагы бир чоң жетишкендиктердин бири болду десем туура болот. Этно бийге көз карашым абдан сонун. Себеп дегенде бул биздин кыргыздын мукура, мындай патриоттук бийи деп айтсам туура болот. Көптөгөн өлкөлөргө барганда мисалы алардын өзүнчө бир бийине кызыгасың. Ал эми Кыргызстанда бул биздин сөзсүз түрдө оймо чимелерибиз, мына ушундай элечектерибиз менен суктандырып басуулубуз менен кубантып келебиз деп ойлойм. Мында элдик бийлердин байыркы этноархаикалык түрүн чеберчилик менен аткаруу элдик бийлердеги кыргыз элинин каада салт үрп адатын даңазалап элдик фольклордун ордун көрсөтүү колго алынган. Ошондой эле ар бир катышуучу топтон кыргыз бийлерин жайылтууда жаңыча акмалардын колдонулушу жана тарыхый бийлердин унутта калган түрлөрүн жандантып бийлеп чыгышы талап кылынды. Сахнага алып чыккан ийик бийин карабайсыңар, мында деген керемет. Мындай деген болгон эмес. Ийик бийин камчы менен чыгып атышат. Жанакындай сайма сайып чыгып атышат. Андан башка дагы маасы, кийимдер, эми өзүңүздөр байкап атасыздар. Бул биздин гана биринчи проекти, биринчи башталышы. Этно бийи менен биз кыргыз элибиздин тарыхын, алардын каада салтын, алардын кийим кечесин, алардын чыгып айтып койчу, мындай кыргыздын болгон өнөрүн көрсөтөбүз да, анын ичинен бий өнөрүн көрсөтүп атабыз да. Сынакка Жалал Абад, Нарын, Ош, Ысык Көл облустарынан жана Бишкек шаарынан жалпы 15 бий коллективи катышты. Кичи район болгон үчүн таш көмүрдүн ичинде гана бийлеп жүрүшүп, и Жалал Абад достук шаарында да катышып келдик. Анан сал секинден ушинтип сынактарга катышып, ушул бий өнөрүнө илинип калдык. Аябай чоң өзгөрүш болду. Булар кыздарыбыз дагы көздөрүнө аябай каныгып, көргөнүнө өздөрүнүн катасын табышып, аябай сүйүнүп, буларга чоң сабак болду. Белгилей кетсек, аталган кароо сынак Кыргыз Республикасынын Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясаты Министрлиги, ошондой эле Бий Өнөр Коомдук Фондунун демилгеси менен алгачкы жолу өткөрүлдү. Сынак кыргыз элине таандык этно бийлер, фольклордук бийлер, өзгөчө макала сынагы болуп 3 номинацияда жүргүзүлдү. Фестивалды келерки жылы да өткөрүп, катышуучулардын санын мындан да көбөйтүү мерчемделүүдө. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.